Менин оюмча, бул жерде президентке туура эмес информация берилген, туура эмес маалымат берилген. Ошол жана укук коргоо органдары берилген. Анткени бул иш боюнча мынакей адвокат болуп, мынакей бир жылдан ашып калды, катышып атабыз. Иш менен толугу менен таанышканбыз. Ал иште эч кандай кандайдыр бир чет өлкөлүк мамлекеттин өкүлчүлүгү, элчилигинин атынан эч кандай бир бийлигишүү да болгон эмес. Эч кандай ал биз менен ары жерде Кемпир-Абад боюнча соттолуп аткандар эч кимиси ал жерден бир тиын акча да алган эмес. Эгерде ошондой эме боло турган болсо, бул деген өтө оор кылмыш болуп эсептелет. Бул деген башка мамлекеттин суверендүүлүгүнө каршы жасалган иш болуп калат, кылмыш болуп калат. Ал үчүн ал аны тергеп, ошол органдар ошону ачыкка чыгарып айтыш керек: ким деген, кайсы эме, кайсы өлкөнүн элчилиги, кайсы өлкө ошол биздин суверендүүлүгүбүзгө, биздин мамлекетибиздин эмесине кийлигишип атат ички иштерине. Ал ички иштерине эч ким. Кылмыш актыларында дагы, кылмыш ишинде да тааныштыңар да, ошо 60 томдо атпайсыздарбы, ичинде барбы ушундай сөз? Ошол айтып атпаймынбы, ошол кылмыштын бир да жеринде ошол жөнүндө сөз да жок. Ошол жерде тергөөчүлөр да кандай сөз берген бизге, тергөөчүлөр да айткан ушундай эмелер бар деп, эч кандай эме жок. Ошон үчүн мен айтып атпаймынбы, дагы бир жолу кайталап коеюн: бул жерде биздин президентке туура эмес маалымат берип, президентти ушундай абалга, эме, ыңгайсыз абалга калтырып койду деп эсептейм.